Ассаламу алейкум ак Қырғыз кыргыз Біз биз сиздер менен манас сөз баянынан манас ә, баянын улап айтуунун кезектеги учуруна келип отырған чагыбыз өткөн берүүбүздө култка жөнінде, арсы жүңдің өлімі жөнінде кеп кылганбыз арсы жүңдің өлгендігін ұғып култка есінен танып тұрды. деп бұл окуя манас Батырдың ала қарата қылған жүріші, демек екінші қазатындағы оқиядан, акын бешим менен болған ұрыштың ічіндегі ә, бөлімдерден өзүнө али жете элекпиз жолдо белде уруш болуп атат ә, арсы бул кочкор өрөөнүндөгү аким ә, болгон болса, ә, ә, башчы болгон болса, ал эми Ақтала ак талаа өрөөнүндөгү ә, өзүнчө бир кытайдын кыйындарынын кытай калмактын кыйындарынын бири болчу култка дууду орго ханга жардамга барам деп кер көлгө тагыраагы азыркы ысык көл өрөөнүнө жардамга барам деп мойнына кылыч тийип өлө турган болуп алты күн суу таппай жаткан жеринен самынаяр деген куткарып алган болчу деп айтканбыз мына ошол абалда арсы жаңжуңдун өлгөндүгү жөнүндө чекилдектин тушунда өлдү деп айтат аскери ошол жакта болчу мына ошонун кабары жеткенден кийин ал танып тұрды деп сөз козгогонбуз арсы жаңжуң емі кантип өлді. ошондон баянды баштайлы дагы андан ары кайыпкан мунаркандарга манас баатыр эмне болду үрбү каякта эле көкчө каякта эле кыргыз аскери бүт ар кайсы тарапка бөлүнүп ар кайсы жакта урушуп жүрөт бул учурда ошолор жөнүндө кеп кылабыз арсы жаңжуңдун калаасы дал ошол чекилдектин тушунда туура суунун оюнда кара кочкор боюнда эле кайып кандан элүү миң аскер менен бөлүнгөн мунаркан кайып мен менен мунарканды манас баатыр ушул суңшоо тарапқа, нарын тарапқа жөнөткөн билебиз э ә, биз ошондон кайып кан өзүнчө мунаркан өзүнчө урушуп жүрөт ошол қайыпқандан бөлүнгөн элүү миң аскер менен бөлүнгөн мунаркан ә, ага чейин сегиз белдеги даңсар кытай элин чаап алардын арасынан өкүмүнө көнгөнүнөн дагы 30 миң аскер кошуп алган болчу ошентип бул жерге 80 миң кол менен келген арсы жаңжуңға. арсы жаңжуң болгону отуз миң аскер менен буларга каршы чыкты дагы сыртына барып жайғашты. мунаркандын кароолу аларды кара күңгөйдүн сеңиринен көрдү дейт анан кабарын жеткіріп келді. мунаркан чабуулга буйрук берді. уруш болып акыры көп аскерге түт келбей каапыр кайра качып кара ошол жерде көбү кыргынга учурады кара суунун өзүндө окуя кочкор өрөнүндө болуп атат кочкорду да жакшы билгендер болсо кара күңгөй кайсыл жерде кара суу кайсыл жерде семиз бел кайсыл жерде жакшы билет болушубуз керек бет алдындагы капчыгайлуу коону беттеп качкан арсы жаңжунга салкүрөң деген атты минген салагал деген батыр қуып жетіп, ыргыта сайып аңырбаш деген атын ол жалап кетті. арсы жаңжуңдун аңырбаш деген менген атын ол жалап кетті, Әлемі арсы өлген жылға, ошондон баштап арсынын жылғасы деп арсы деген атқа қалды дейді. бул учурда қазақтардан айдарқан, көкчө үмөт жайсаңдар алма қойырға аламат салып илевін журтун алып азыркысын бул учурда обон таштын оюна улуу чуунун боюна түштү бардығы акын бешимге каршы урушка ар кайсы тараптан жыйылып атады бирөө илебинге кеткен алма коюр тарапка бирөө кеймен шааынын кеткен эки кеменге бұлар болса, болсо суңшоодо жүрөт манас өзүнчө келатат ушундай туш тарапқа бөлініп кеткен қол чүйдүн башынан бириге тұрған болып қалды. обон таштын ойына, ұлы чуунун бойына қазақтың аскери келіп түштү Гемінге кейишти салған үрбі 400 жүз миң аскер менен ага талды суунун ойына қонды. буларга қатарлаша бакай түштү 150 мін миң 11 менен ойындағы бұлғыр жылга бойындағы булгур суунун боюндагы шамыңшаанын калаасын алган манас дагы таштын оюна согондунун боюна түштү Овон таш деп аталган аван таш, ошол аванды деп аталып турган жалпы сары аймагы ошого жараша абандынын суусу абандынын тоосу абандынын ташы деп аталган балким обон таш эмес абан таш болуп калышы дагы толук ыктымал демек обон таштын оюна улуу чуунун боюна көкчө түштүү ошол эле обон таштын оюна бир катар бир чөлкөмгө жайгашып атышат он бир жылга оюнда өзүнчө шамың шағының қаласын алған манас огон ойна боюна согондунун боюна түштү катарлаш бакай түштү талды суының ойына үрүбү түшті, улуу чуның боюна көкчө түштү абактардан айдарқан Ақсақалы, үйшін ысабайдын жайсаңы арғындардың қара кожосу алчындардың Авандардың, абандардын шабеги кыпчактардан калдаң бий үрбү қырғыздардан бақай, қырғыл, байжигит ошпур болуп ошончо аскер ар тарапқа конуп атқан аскердин баардыгы башчылары төрөлөрү бектери алып анан манасқа амандашып көрүшүп турду жалпы жүрт көрүшүп амандашып ден солықты сұрашып, амандық солық сұрашып, кем, емнені, қайсыл жерді, женді бардығынан қавар алғандан кейін ә, сушого кеткендерден қавар жоқ. Қайнаталар болгондо дағы. Қошайдың қайнатасы, манастың қайнатасы, қайыпқан, менен мұнарқан ошол тарапқа кеткен ошондон улам бақай андағыларға кеңес салды әлбетті манасқа кеңес салды чоң бейжінден кейін эле қапырдың қайнаған жері ушул окшойт деди бақай. деги шаасынын шағары қайсекен. Бұлардың қаласы калаасы көп аярды байлап біз келдік. Келішкенге кейішті салып кеймен шаанын ой салқынын алып Шарын қаратып, кичи шағары наймананы да талқандап, тияқтан үлбі батыр келді алма коюр чарын жарбазар челекті басып чыңшаның кызы буудайбекти алып көкчө бир жагынан келди көкчө менен үмөттүн артынан барып кашкелдин эли кырылды айдаркан артынан келип мен астынан чыгып үрбү үстүнөн түшүп туш тараптан камап калгандыктан улам бейшекел менен коңгурдун эли кара белинде кыргын тапты бул окуялар жөнүндө мұрда айтып өткөнбүз учкай ал жердегилерге түшүндүрүп аткандагысы бакайдын емне болып кантип құрылғандығы қа, қайсыл жерде қандай уруш болғандығы мұрын айтылған ал эми кайыпкан менен мунаркандан кабар угулбайт демек алардан кабар угулбаганына қарағанда ал жакта ә, душман күчтүү болып жоо сүрүү қату олып, қату бата, деген нерсени айтып атат бакай аяғы кечүү чуңкур чуңкур кечүү деп айтылат башка жерде бул жерде кечүү чуңкур деп айтып атат аягы кечүү чуңкур ары жагы анжиян оң тарабы суусамыр анын аягы кетмен төбө буларды эмнеге айтып андан ары алооке турат анжиян деген андан ары алооке балким ошол жактан жардамчы аскер келип калдыбы деген нерсени жышааналап ошон жөнүндө кабар берип аткандагысыбакай атабыздын кетмен төбөдөгү акбай өзі өзү кыргыз бирок қарайды. Андықтан андыктан кайыпкан менен мунарканга көмөк жөнөтүш керек аскер жардамчы аскер жөнөтүш керек дагы анжым калмак қаршы дағы қол кол жибербесек болбойт деді. манас Батыр бақайдың кеңешин туура көріп, анан мыктылар чыккыла деді болгондо дагы жыйырма менен 30 жаштагы мыктылардан жас құнағы болып толып тұрғандардан 20 мен 30 жаш ортасындағы ерелдерден 100 мың аскер шығарды. Ал 100 мың аскерге үрмені басшы ғылып шайлап, суңшо тарапқа жөнетіп үйді. Қалған 600 мың аскер Ақынбестің өзіне шабыл қоймақ болды. Үрбү қаыпқан Мәңүрманханға 20-30 жаштағы жалаң, чылғый, жыланды қамçı ғылып пайдаланған қорақтағы жастардан алып 100 мың мунаркан менің кайыпканга жардамга жөнөдү манас өзі акын беш миңге чабуул коймок болуп калды алты жүз миң аскер менен андан ары кандай окуя болот кандай нукта уланат биз кийинки берүүбүздө кеп кылабыз аманчылыкта кезигели